Ошондуктан дарул асбаб, бул дүйнөдө асбаб, себептер дүйнөсү. Биз себеп ыктыяр кылабыз, бирок ал натыйжаны Алла Тааланын өзү халк кылат. Натыйжаны ким? Аллах Субханала Таала өзү халк кылып, жаратып берет. Себеп ыктыяр кылабыз, бирок мусаббаб табылышы лазым эмес. Мусаббаб Алланын колунда. Түшүнүңөрбү? Раббул асбаб Аллах Субханала Таала өзү. Ошон үчүн кээде себеп ыктыяр кыласың, мусаббаб болбой калат. Ошон үчүн себеп ыктыяр кылыш биздин колубузда, тиягы себептен кийин мусаббаб болуп, жакшы болуш, жаман болуш Алланын колунда. Алла кааласа, ошо себеп менен шыпа берет, ырыскы берет, бала берет, башка кылат. Каалабаса, бербейт. Бирок Курани Каримде бүт жерде карасаңар, Аллах Субханала Таала бул дүйнөдө дарул асбаб кылган үчүн себеп ыктыяр кылганга аракет кылдырат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Гары Хирага кирди. Алла Таала эмне кылды? Тосуп койду кептерлер менен. Кептер жаткызып койду. Жөргөмүш келип эмне кылды? Баягы торду салды. Баардыгы асбаб. Аллага муктаж эмес ага, анысы эле сактап коет. Бирок дүнүйө дарул асбаб. Курани Каримде бүт себептер баяндайт. Дарул асбаб, себепти ыктыяр кылабыз, бирок натыйжаны Аллага тапшырабыз. Натыйжа Алланын колунда. Себеп менен натыйжанын байланышты кереги жок, бирок натыйжа Алланын колунда. Биз себеп ыктыяр кылышыбыз керек. Себеп ыктыяр кылбастан эле таштап коюп эле, асмандан рызкы келсин, Алла Таалам өзү багып алсын, өзү багып алсын деген сөздөр туура эмес. Динде ал нерсеге жол бербейт. Ал туура эмес түшүнүк.